Саламатсыздар, бүгүндүзгү кабарлар менен тааныштырып, студияда мен Альбина Жолоева. Жогорку кеңештин унаа байланыш, архитектура жана курулуш боюнча комитети Кыргызстанга оң рулдуу унааларды алып кирүүгө тыюу салган мыйзам долбоорун жактырды. Эгер жалпы жыйында колдоо таап, президент кол койсо, мыйзам күчүнө кирет. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматы кабарлады. Адистер өлкө аймагындагы жол кырсыктарына негизинен оң рулдуу машинелер себеп болуп жатканын белгилеп келишет. Ички иштер министринин маалыматы боюнча Кыргызстандагы машинелердин 35% оң рулдуу. Бүгүн Ош шаарында жарандарды чет өлкөгө жумушка орноштурууга жардам берүү борбору ачылат. Бул тууралуу эмгек миграция жана жаштар министрлигинен кабарлашты. Борборду ачуунун башкы максаты сыртка чыкчу эмгек мигранттарына колдоо көрсөтүү, юридикалык кеңештерди берүү. Миграцияга байланышкан маселелерди ыкчам чечүүгө көмөктөшмөкчү. Белгилей кетсек, мындай борбор Бишкекте 2012 жылы ачылган. Ал Орусия, Казакстан, Бириккен Араб Эмираттары, Түштүк Корея жана Туркия менен тыгыз кызматташууда. 2014 жылы борборго жардам сурап 7200 жаран кайрылган. Ал арада жарандарды мыйзамсыз жумушка орноштургандарга карата айыппулду көбөйтүү демилгеленди. Административдик жоопкерчилик кодексине бул боюнча өзгөртүүлөрдү киргизүүнү эмгек миграция жана жаштар министрлиги сунуштады. Мекеменин маалыматында азыркы мыйзамдар боюнча эч кандай уруксатсыз эле жарандарды чет өлкөгө жумушка орноштургандар 50-дөн 100-гө чейинки, кызмат адамдары 100-дөн 200-гө чейинки эсептик көрсөткүчтө айыппул төлөйт. Жумушка орноштургандардын мамлекеттик уруксаты жок болгондуктан алардын арасында алдамчылары көбөйдү. Өткөн жылы алардын курмандыгына айланган 200-дөн ашык адам кайрылган дешет министрликтен. Оштогу эстакадалык көпүрө 2015 жылдын октябрь айында бүткөрүлөт. Бул 18 ноябрда көпүрөнүн негизги курулушу үчүн капсула салуу учурунда маалым болду. Буга чейин шаар бийлиги курулуш кийинки жылдын май айында бүтөрүн белгилешкен эле. Эми кыш келейин дегенде башталган курулуш айтылган мөөнөттө пайдаланууга берилеби? Эмне үчүн өткөн 3 айда мындагы жумуштар токтоп турду? Маселени кабарчыбыз иликтеп көргөн. Эстакадалык көпүрөнүн курулушу кайрадан жанданып, бүгүндөн негизги курулушу башталды. Бүгүн шаар бийлиги көпүрөнүн негизги курулушу үчүн экинчи ирет капсула салышты. Курулуштун долбоору боюнча көпүрөнүн узундугу 264 метрди түзүп, Наваи көчөсүндөгү 2-үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан башталып, Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониясына барып такалат. Туурасы 23 метрди түзүп, автоунаалар 4 тилке менен жүрүүсү көзгө тутулган. Ошондой эле эки чекесинде жөө жүргүнчүлөр үчүн атайын жол болот. Бул иштер 3 этап менен аткарылып, 1-чи этабында жер астындагы коммуникациялык иштер жүргөн. 2-чи этабында көпүрөнүн негизги курулушу жүргүзүлөт. Анын долбоору ушул жылдын августунда бүтүп, 3-чү октябрда тендер болуп өткөн. Ошол тендердин жыйынтыгы негизинде Сафари жана Мосстрой отряд мекеме уюмдары биргелешкен ушул тендердин жеңүүчүсү болуп эсептелди. Бул экинчи этапка 320 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн болчу. Андан жогоруда мен атаган ишканалар 284 миллион сомго ушул көпүрөнүн экинчи этабынын курулушун утуп алып, мына өзүңүздөр көрүп жаткандай бүгүн курулушун баштап жатабыз. Эстакадалык көпүрөнүн долбоору мурдагы шаар бийлиги учурунда иштелип чыгып, жалпы сметалык баасы 800 миллион сомду түзгөн. Каражаттын жетишсиздигинен азыркы калаа жетекчилиги долбоорун кайрадан иштеп чыгып, 650 миллион сомду бычышкан. Ал эми көпүрөнүн негизги курулушу мурда 594 миллион сомду чапчыса, жаңы долбоорун алкагында 270 миллион сом үнөмдөлгөн. Долбоор иштелип жаткан учурда каражат маселеси Орусиялык гранттын эсебинен 13 миллионго жакын доллар бөлүнөрү чечилген. Ал арада шаар бийлиги курулушту кийинки жылдын май айында бүтөөрүн белгилешкен эле. Ошондой эле курулушун ноябрда эмес, сентябрда башталат деп жарыялап келишкен. Бирок курулуш 3 айга кечиндеди. Биз башта ойлогон элек
июнь айларында уже эксплуатацияга берет. Бирок тилекке каршы мына өзүңүздөр жакшы билесиздер. Акыркы жолу иш сапары менен мурдагы премьер-министрибиз Жантөрө Жолдошов келгенде ошол сметада одного источника бүт баарын ошол документтерин даярдап беребиз. Тезинен ушул көпүрөнүн курулушун баштагыла деди. Бирок ал ишке ашпай калды. Ал киши жумуштан кетип калды. Ошол куруу мөөнөтү бир теке артка жылды. Азыр көпүрөнүн курулушун жүргүзүп жаткан Сафари жана көпүрө курулушунун отряды деген компаниялар 2015 жылдын октябрь айында бүткөрүүнү пландап жатат. Азыр биздин мүмкүнчүлүгүбүз жетиштүү, техникалык база, профессионалдык деңгээл бар жолун жагынан топ келет. Кыш мезгилинде өзүнүн специальный баягыдай немелери бар, бетонго кошулмалар бар, тоңдурбачу, анан электрический обогрев деген бар. Ошол механизмдерди колдонуп, ошол системанын негизинде иш жүргүзөбүз. Кышында биз бир дагы баягы курулуш иштерин токтотоюн деген оюбуз жок. Кудайым буйрук насип кылса, кыш менен иш жүргүзөт. Көпүрөнүн үчүнчү этабы негизги курулуш бүткөндөн кийин башталат. Анда көпүрөгө жандоочу түркөгүчтөр коюлмакчы. Белгилей кетсек, эстакадалык көпүрөнүн курулушу өткөн жылы октябрь айында башталган эле. Назгүл Ахунова, Самат Пратов, Ынтымак. Кыргызстан элдеринин ассамблеясы Ошто көп булуттуу үй бүлөлөрдү сый дасторконго чакырат. Бул саамалык ассамблеянын ишмердигинин 20 жылдык мааракесинин алкагында өтөт. 20 ноябрга белгиленген иш чарада Кыргызстанда жашаган улуттардын каада салтына жана тамак ашына арналган көргөзмө уюштурулат. Көп булуттуулук элибиздин байлыгы деген аталыштагы маараке Ош шаарындагы 13 улуттук маданий борбордун көмөгү менен өткөрүлмөкчү. Кыргызстан элдеринин ассамблеясы 1994 жылы 23 ноябрда уюшулган. Өлкөдө 80 ашуун улут өкүлдөрү жашайт. Татарстандын борбору Казан шаарында эл аралык популярдуу заманбап музыка сынагынын жарым финалы бүгүн 19 ноябрда өтөт. 24 мамлекеттин ырчылары катышып жаткан ыртаймашка Кыргызстандан нон-стоп дуэти барган. Түрдүү мамлекеттерден келген калыстар тобунун катарында кыргыз эл артисти Гүлнур Сатылганова да бар. Жарым финалдан утуп чыккан 12 ырчы 21 ноябрда финалда ат салышат. Нон-стоп дуэти улуттук тандоо туруна катышкан 20 ашуун талапкерлер арасында тандалып алынган. Өлкө аймагынан алынган акыркы жаңылыктар мына ушулар болду. Ал эми сиздерди кесиптешим Бурбаразия жаңылыктары менен тааныштырат. Саламатсыздарбы, Азаттык радиосунун Бурбаразия жаңылыктары менен тааныштырабыз. Прага студиясында Савр Абдымомунов. Шейшембинин таңында Кабулда болгон терактан бери дегенде 2 киши көз жумду. Ооганстандын ички иштер министрлигинин өкүлү Седик Седик билдиргендей, Жардыру шаардын чыгыш тарабында жайгашкан эл аралык коалициянын аскер күчтөрүнүн базасынын кире беришинде болгон. Жардыруучу зат салынган автоуна базанын дарбазасын сүзүп жарылып, караолдо отурган 2 аскер жан таасынып кеткен. Өткөн аптада жанкечтилердин чабуулунан ооган полициясынын жогорку дарыждагы кызматкери наот болгон, бир күмурда ооган парламентинин аял депутатына кол салуу болуп, анда 20 жай тургун көз жумган. Кытайдын Шинжаң Уйгур автоном облусунда жогорку ылдамдыктагы поезд жүрө баштады. Биринчи экспресс облустун борбору Үрүмчүдөн Хами шаарына сапар алды. 600 ашык жүргүнчүнү ташала турган бул поезд саатына 253 чакырым ылдамдыкта жүрө алат. Ланчжоу Шинжаң жолун курулушу 2009 жылдын соңунда башталган. Бийлик өкүлдөрүнүн айтымында Шинжаң Уйгур автоном облусунун негизги шаарларын байланышта турган бул поезд ишке киргизүү аймактын экономикалык жана башка тармактарынын өнүгүшүнө өбөлгө түзөт. Тажикстандын борбору Душанбеде маалымат каражаттарынын эркиндиги боюнча конференция башталды. Украинадагы жаңжалга жана араб жазына байланыштуу акыркы жылдары Тажикстанда медиа каражаттарын чектөө байкалууда. Бул тууралуу жыйында өлкөнүн көз карандысыз маалымат каражаттары ассоциациясынын жетекчиси Нурдин Каршыбаев билдирди. 2 күндүк конференцияда өкмөт мүчөлөрү, Тажикстандагы Европа биримдигинин өкүлдөрү жана жарандык активисттер катышууда. Жыйында информациялык коопсуздук, санариптик телеге өтүү жана башка бир катар маселелер каралат. Казакстанда Нурсултандар клубу ачылды. 1 декабрда белгиленүүчү 1 президенттин күнүн утурлай коңшу өлкөнүн жогорку окуу жайлары ортосунда мамлекет башчыга карата урмат сүйүүнү билдирүү
боюнча аркандай иш-чаралар башталды. Казак агротехникалык жогорку окуу жайында Нурсултандар клубу ачылды. Бул уюмга 60-тан ашык Нурсултан аттуулар мүчө болушту. Клубка жергиликтүү ишкер демөөрчү болууда. Уюштуруучулардын айтымында клуб жакын арада жалпы шаардык уюмга айланышы мүмкүн. Уюмдун мүчөлөрү эмне менен алектенерин негиздөөчүлөр да Нурсултандар өздөрү да так айта алышпайт. Бизден башка видеобаян иликтөөлөрүбүздү Азаттык КЖ сайтыбыздан көрө аласыздар. Азаттыкты социалдык тармактардан тапсаңыз болот. Иш жумаңыз ийгиликтүү улансын, эсен туруңуздар.